Эркин жашоону сүйгөн уруулар. Индейлер. Панамада жашаган индей уруулары табиятынан меймандос жана ак көңүл келишет. Аялдары жасалга үчүн шуру мончокторду бышык жипке тизип, түрдүү кездеменин кесиндилеринен курап, мола аттуу көйнөк тигишет. Мурундарына алтын шакек тагышат. Ал эми эркектери сувенир жана тумар үчүн жыгачтан сыйкырдуу фигураларды жасашат. Түнкүсүн баары от жагып, анын тегерегинде ата тектери тууралуу уламыштарды айтышат. Эркектери учуна уу сыйпаган найзалар менен аңчылыкка чыгышып, тиричилик өткөрүшөт. Ал эми турак жайларынын үстү пальма жалбырактары менен жабышат. Беттерине боек менен сүрөт, оймо чийме тартып жүрүшөт. Жакшы көргөн тамагы болуп отко какталып бышырылган балык эсептелет.